Биз, кыргыз эли, мыйзам, это боорукербиз, эмебиз дейт. Боорукер болуп келип эле бир бечараны тебелейт да, бир бечараны тебелеп атат. Бир байды тебелесе да мейли. Бечара колдон эч нерсе келбейт, эч жака жалоба кыла албайт. Эгерде мен жалоба кылбасам, ол ушу бойдон калмак. Негизи Бул балдарды айып. камсыз кыла алабызбы, ушул проблеманы чече алабызбы негизи, эже? Жогору жак чечет экен да. Менден болгондо ушул жерден районго барбай эле бүтүрүп койбой белек, өкмөт менен сүйлөшүп. Бизден чечилгендечи. Комиссия чечет. Бизден чечилгендечи. Биз ушул жерден эле бүтүрүп койбой белек, бизден Эми ошо чечилген. комиссияга деле бир ыйлагыдай кат жазып, ушунчалык суранып же болбосо суранып, эже өзү деле бардыбы? Комиссия кайсы эми, жогору же Бишкекке барыш керекпи? Жок, жер мунапысын неме кылганда Бишкекке дагы барыш керек. Бул азыр биз Кара Сууга бардык. Үч төрт жолу Кара Сууга бардык да. Биз Кара Сууга барыш керекпиз районгочу, эми айыл өкмөт болгондон кийин Кара Сууга барып, Кара Суудан уруксат берсе, биз баштайбыз, баштап баардык иштичи. Кара Суу Демек, Кара.